Jalalabad şaharının turgunu İlyas Matraimov ötkön jıldın avgust ayında üyüş çaran tarabınan kattoo sабалып оор абалда ооруканага түшкөн жабырлануучу тарап. Анын айтымында bir жылга чукул убакыттан бери соттук териштирүүлөр аягына чыкпай келет. Мындан улам жабырлануучу акыйкат издеп биздин телеканалга кайрылган. Сот Сабырова деген биздин азыр уголовный ишти тергеп атат. Судья тараптан мыйзам бузуулар өтө көп болуп кетип атат. Убактысын чозуп сот отурумунда айыпкерлер цирк отурганда жыртаңдап отурса аларга айып койбостон кайра мен суроо берсем сиз тынч отуруп сиз эске чыгарып берем деп кайра мага айып коюп туруп алып атат. Андан кийин айыпкерлер сотко келбей коюшат да. Ошол кездерде чара колдонбой коюп атат. Анан айыпкерлер келбегенде ызылдаганыбызда мажбурлоп айдап келүү токтомун эки жолдон чыгарып салып атат да. Бир жолу чыгат да токтом, экинчи жолу келбегенде камакка алыш керек. Ошондой көп мыйзам бузуулар сот Сабырованын тараптан көп болуп атат да, нааразычылыктар. Бул багытта экинчи тараптын оюн билүү максатында арызда доомат коюлган Сузак райондук сотунун судьясы Сабыровага кайрылууну чечтик. Бирок ал эмгек өргүдө болгондугуна байланыштуу биздин суроолорубузга Сузак райондук сотунун төрагасы Кубанычбек Самудинов жооп берди. Бул иш боюнча соттук териштирүү жүрүп жаткандыгына байланыштуу анын купуялуулугун сактоо максатында төрага бизге интервью берүүдөн баш тартты. Ал эми кол астындагы судьянын жабырлануучуга кылган мамилеси тууралуу даттануучулар соттор кеңешине караштуу тартип комиссиясына арыз менен кайрылса болоорун кошумчалап өттү. Жабырлануучунун жактоочусу болсо бул багытта бир нече күн мурда арыз дарегине жолдонгонун кабарлады. Жабырлануучунун адвокаты катары соттордун этика комиссиясына кайрылып атабыз. Бирок бүгүнкү күндө атып келе элек. Карга карганын көзүн чукпайт деген ал жактан дагы биз мындай канааттандырарлык жооп ала албашыбызды көзүбүз жетип турат. Биздин каналга адилеттик издеп кайрылган ар бир жарандын үнүн өз дарегине жеткирүү биздин милдет. Тараптарга укуктук баа берчү болсо биз эмес. Андыктан бул арыз боюнча экинчи тарап үчүн да биздин телеканалдын эшиги ачык. Улкан Кожоев, Манас Назаров жаңылыктар үчүн.